Талас облысына караштуу Бакаята районунун Акдөбө айылында кыргызга аттын кашкасындай таанымал кыргыз СССРине эмгек сиңирген ишмер Манас бабабыздын образын эң мыкты чагылдырган Таластан чыккан атактуу сүрөтчү Теодор Герхардович Герцен түптөгөн музей жайгашкан. Теодор Герцен сүрөтчү, монументчи, графикачы болгон. Ал Манасчы Сагынбай Орозбак уулунун вариантынын негизинде жарык көргөн Манас эпосунун 4 томдугуна графикалык сүрөттөрүн тарткан. Теодор Герхардович Герценден өмүр баяны боюнча кыскача токтолуп кетсем, ал 1913 жылы Украинада Мемерика деген айылда төрөлгөн экен. Бияка Кыргызстанга 1928 жылдары көчүп келишкен. 1928 жылдары көчүп келишкенден кийин баягы жалпы немистер көчүп келишкенде ошо Орловка айылына. Анан ушул жерде ал бухгалтерлик кесипте билим алып, ушу колхоздо сүт товар фирмасында МТФ-да бухгалтер болуп иштеген да, анан ошол жерден өзү чакан бир кабинеттен баштаган. Анан ошол жерден сүрөт галереясын түзүп баштаган да. Сүрөт галереясын түзгөндөн кийин муну колхоздун башкармасы байкап калып, анан кийин немени ушу чакан музейди кеңейтип башташкан да. Музейдин имараты 1990 жылы бүтүп ишке берилген. Алгачкы директорлордон болуп Теодор Герцен иштеген. Теодор Герцендин уулу, келини дагы сүрөтчү болгон. Алардын эмгектери дагы бул музейде орун алган. Андан сырткары союздук масштабтагы сүрөтчүлөрдүн галереясына арналган өзүнчө бөлүм бар. Эми баягы 15 республиканын убагында, СССРнын убагында жалпы сүрөтчүлөр союзу ушу музей ачылганда ошо Герцен атасы, баласы баары бирдикте бири-бири менен байланыштуу болгон, союзга мүчө болгон. Ошодой баягы айтат сүрөтчүлөрдүн эмес менен творческий командировкада келишип, өздөрү да ала келген, анан ушул Талас өрөөнүн жаратылыштын кооздугун тартышып, анан ушул музейге тыштап кеткен. Теодор Герцен тарткан эң биринчи Манастын экспозициясы музейге берилип, ал Манас залына илинген. Андан сырткары залга аймактан табылган археологиялык табылгалар коюлган. Ушул өрөөндө биз мына аты союздун убагында немистер жаңы көчүп келип аткан убакта мына немистер ушу Кыргызстанга 1882 жылдары көчүп келип башташкан экен да. Анан биздин ушул Орловка айылына мунун тарыхый аты өзү Акдөө экен. Акдөө айылы болгон, анан баягы немистер башка русскоязычный элдер көп болгондуктан муну Орловка деп которушуп алган. Анан союз тарагандан кийин мунун тарыхый аты келди. Негизи Акдөөң деген шаар болгон экен берде. Улуу Жээк жолу өткөн экен да. Улуу Жээк жолу өткөн ошо тарыхый шаардан табылган жана бул Кызыл Сай айылында дагы табылган табылгаларды элдер алып келип берген, ошол экспонаттар туруп атат. Ошо шаар чалдыбарда Караханийлер доорунда 11-чи кылымга таандык баягы чопой идиштери чыккан, ар кандай буюмдар чыккан. Ошолордо баягы суу түтүктөрүн өткүзүшкөн ошол буюмдар сакталууда бизде. Союз маалында Акдөбө аймагынын жашоочуларынын 60% немис улутундагылар түзгөн. Кийин алар көчүп кеткен. Бирок туулуп өскөн айылын унутпай, жыл сайын келип тургандар бар. Алар дароо ушул музейге келишет. Азыр бул аймак дээрлик кыргыздардан куралган. Акдөбө айылынан сырткары айыл аймактын курамында Кызыл Сай жана Кызыл Чарба айылдары бар. Жалпы аймак боюнча 6700 эл жашайт. Эми биздин айыл 3 айылдан турат өзүчө. Анан көбүнчө дыйканчылык, малчылык ишкерлик кылабыз да. 90% баягы Таластын бренд деп коет, фасоль, лопатка түрүндө эгебиз. Дыйканчылыкта суу мол болсо, арбын түшүм алынат эмеспи? Ал үчүн суу менен жетиштүү камсыздоону уюштуруу абзел. Бул өңүттөн алганда аймактын территориясында орун алган күндөлүк жөндөө бассейнин тазалоо иштери жүрүп, ага айыл өкмөттүн бюджетинен 450 000 сом сарпталып, чет элдик уюм дагы тартылган. Жергиликтүү бюджеттин
салым менен анан Кыргыз Республикасы социалдык өнүгүү министрлигинин Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасы менен түзүлгөн ортодогу меморандум негизинде аткарылып жатат бул иш. Бул иштин негизги жыйынтыгы бул айыл аймак тургундарына 350 гектар жерди суугат суусу менен камсыз кылуу. Андан тышкары ошол эле айыл аймактагы 70 аз камсыз болгон үй бүлөнү бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасынын жардамы менен ошондо 14 тонна ун 3 тоннага жакын май менен камсыздайт да. Бул ошол 70 аз камсыз болгон 70 үй бүлөнүн иштеген иш акысына ошол азык түлүк программасы азык түлүк түрүндө төлөп беришет. Бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасынын негизинде аймактагы аз камсыз болгон жумушсуз жарандарга жардам берүү иретинде айыл өкмөт менен биргеликте аймактагы тазалык маселесине 100 адам тартылып акчалай төлөөнүн ордуна азык түлүк менен камсыз болушкан. Бундан сырткары объединяющий деп коет, азыр 3 айыл өкмөт алабыз да ушул каналдан. Ошолор союздан 30 жылдан бери курулган тазаланбай калган да. Ошо жана буунун ун бергенинин артынан ун берип ошону адамдарды чыгарып 100 ашык кишини чыгартып ошолорду тазалатып алдык. Ушундай иштер болуп атат. Төрт түлүк мал күтүүдө аймактын эли бодо малга, анын ичинен жылкы баласына басым жасашат. Мындай маалымат айыл өкмөт тарабынан январь айында жүргүзгөн эсеп чоттун негизинде белгилүү болгон. Ал эми малды жайууда алыскы жайыттарга чыгышат. Биз Атайнок деген жайлоого барабыз, анан Суусамыр жайлоосуна барабыз. Атайнок бул Токтогул районуна карайт, Суусамыр өзүңүздөр билесиз Чүй областына карайт. Ошолордуко барып жайылып, ошол жакта жайыт билет сатып алып, ошол жакта эме алат. Анан жакын жайыттар күн узаганда эле биздин чөптөр күйүп кетет, анан жайлоого кетүүгө туура келет. Анан күз түшкөндө ошо жакынкы жайыттарга малдары жайланат өзү. Анан айылдын төп арасында жакынкы кичинекей жайыттар бар. Эми алар айылдын бадачы жана уйларды чыгарып жайып келишет да көбүнчө. Ушундай иш болушат. Айыл өкмөттө башка аймактардан өзгөчөлөнүп колхоз убагында курулган көңүл ачуучу аттракцион бар. Бул аттракционго бир топ жыл болуптур. 74-жылы салынган. Мына ошол бойдон элге кызмат кылып, ар кандай майрамда, иш чараларда бул жерде жергиликтүү тургундар келип эс алып турушат экен. Аттракциондорго бир топ жыл болгондуктан кээ бир жабдуулардын тактайлары чирип алмаштырууга муктаж. Бул аттракциондор учурда менчиктештирилип, жеке ишкердин карамагында болууда. Андыктан каалагандай кам көрүүлөр жүргүзүлбөй жатат, дейт жергиликтүү кеңештин депутаты. Культура анан кийин аттракциондор колхоз, мурда биздин колхоз Красноярск колхозу болгон. Ошондо Чемерисов деген башкарма болгон да. Ал башкарма башкалардан өзгөчөлөнүп, ушундай эмгекчилерге, колхозчуларга, жашоочуларга ушундай бир эз алуу уюштуруп жасап куруп кеткен ооганда. Башка колхоздор кыла алган эмес. Бирок бүгүнкү күндө биз ушуну моюнгабыз керек, жакшылап күтүп алалы жатабыз да. Эми эмнеге дегенде буга чейин бул колхозчулардын балансында туруп, анан кийин айыл өкмөтүнүн акчасынын эсебинен колхозчулардан сатып алдык да, баягы колхозчулар бөлүп кетпесин деген максатта. Бирок сатып алгандан кийин айыл өкмөтүбүз муну арендага берип койгон көп жылга. Анан көп жылга арендага бергенден кийин муну арендатор иштетет экен, арендатор карайт экен, бул айыл өкмөт кириш албайт экен да. Анан кириш албагандыктан бүгүнкү күндө акыбалы сайлы бир аз жакшы болбойт да, ушундай отурат. Эми биздин максат бүгүнкү күндө ушулардын баардыгын баягы калыбына келтирип, могу чөптөрүн ордугузуп, түйүндөгү бурамаларын тарттырып, анча мынча спарковать көрүнүсү полдор чирип калган бар. Ушуларын жасап бир аз капитальный ремонт керек бул жергечи. Капитальный жүргүзсө баягы эски калыбына алып келсе болот да. Бирок мындай байлык башка жерде жок, бизде эле бар. Ушуну моюнгашып жакшылап күтө албай атабыз. Эми бирок пландарыбыз да бар, өзүнүн калыбына келтирет. Айылдын маданият үйү дагы 5 жыл убакыт жеке ишкердин иштетүүсүндө болгон. Ушул жылдын декабрь айында имарат айыл өкмөттүн балансына чыгып, тарых жана маданият жылына карата ичи бир сыйра жаңыртылган. Сиздер турган маданият үйү 1974-жылы бүткөн. Колхоз Краснозеро тарабынан курулган. Ошол күндөн ушул күнгө чейин ремонт болгон жок. Союз тарагандан кийин
буну айыл үкмөткө колхоздарга өткөзүп берген да. Анан ошондон бери ремонт болбой, былтырдан баштап АРИС программасы аркылуу 1,128,030 сомго ушу ичин оңдоттук да. Но сахнаны өзүңөр көрүп турган сахнасын, маталарын, көчөгөлөрүн которуп да, мурункулар туруп-туруп эле өзү мындай эскире баштаптыр да. Маданий жай колго алынып, концерттик программалар менен эстрада ырчылар, театрлар келип, коомчулукка чакан концерттер байма-бай коюлууда. Эми кезекте маданият үйүнүн сыртын жасап, чатырын жаңыртуу иштери турат. Анан кийин дагы бир айтарым, өзүңүздөр көрүңүздөр, мына сырты да жакшы болбой турат. Анан үстүнкү чатыры дан суу агат да. Анан быйыл республиканский бюджеттен 7000 грант коёт. Ошого проектти жазып өткүзгөнбүз. Буюрса өттү. Ошо 3,600,000 менен ремонт болот. Үстүнкү чатырын алмаштырабыз. Анан айнектери мына 74-төн бери жыгачтары да чирип калыптыр. Ошону жаңы современный пластиковый айнек менен жасап бүтүрөбүз деп турабыз. Чет элдик инвесторлорду тартуу менен Кызыл Сай айылындагы Күрөң уулу Шаршембай атындагы мектептин жанына заманбап долбоор менен жаңы мектеп курулууда. Мурунку мектептин имараты 1928 жылы салынгандыктан эскилигине жеткен. Ошентсе дагы анда ушул убакытка чейин окутуулар жүргүзүлүп келген. Ошо Талас өрөөндө менмин деген мыкты чыган уулдар ошо жерден окуп чыккан да, менмин деген мыкты атка минерлер. Анан эми ушул мектеп эскирип калгандан кийин ушул 12-чи эле ошо документациясын даярдап ошо 13-тен башталды. Жаңы мектеп курулуп атат. Өзүңүздөр көрүп атасыз, ушу эки этаж 275 орундук болуп курулуп атат да булчу. Бүт спортивный площадь менен курулат. Бунун өзү мындай тендерге катышып утуп алган 64,800,000 утулган. Анан бүгүнкү күндө 47,000,000 освоить этилди. Анан калган акча накта жете 23-24 миллион туруп атат. Бул мектептин ичинин жана парта тигибиз бар ошонун ичинде да. Анан эми биз ушу кыргыз өкмөтүнө жогорку кеңешке ушулам кайрылуу жазып атабыз. Буюрса ушу 2016-1 сентябрына хотя бы окутуп калайлы депчи. Ушул эле Кызыл Сай айылына айыл тургундарын жана жаштарды сергек жашоо образына үндөө багытында спорттук аянтчалар салынган. Спорттук аянтчалардын ачылышы ушул жылдын апрель айында өтүп, ошол убакыттан бери футбол талааларына келип топ кубалагандар үзүлбөйт. Бул өзү Стим грант аркылуу проекти жазылып 5,600,000, анан тендер болгондо 4,600,000 ишеним арга деген фирма утуп алган. Ушулар салып берди да. Анан эми бунун 2 миллиону өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен төлөндү. Анан кийин мындан сырткары дагы бул Кыз айылындагы эки кичи футбол аянтчасы. Агдоо айылыбызда дагы кичи футбол аянтчасы салынып атат. Анын 70% бүтүп алды толко. Жана килемчеси калды. Анан үстүндө сеткасы, анан прожекторлор да калды. Анан аны АРИС'тин программасы менен КТК 3 деген проект салып өткөн, ошого биз катышып, ошол эмеден проектинен утуп алдык. $20,000 кичи долбоордо коюп өткөн, $20,000 утуп алдык. Эми буюрса ушу токо калды, ушу тендер объект этсек, ада бүтөт буюрса. Ошо менен биздин айылыбызда 3 кичи футбол аянтчасы болуп калат да. Аймактын жашоосуна айыл жаштары дагы жигердүү катышып, өз салымдарын кошуп аракет кылышууда. Ал үчүн жергиликтүү жаштардан куралган жаштар борбору иш алып барат. Биринчи эле ушул жаштар арасындагы конфликттин алдын алуу максатында долбоор жазып, биз жаман адатсыз сергек жашоону тандайбыз деген 10 күндүк акция өткөзгөнбүз. Ушул айылдын жаштарына. Андан кийин Айдея эл аралык дебаттар жана билим ассоциациясы менен ошолордун долбооруна катышып, бизнес долбоор даярдап презентация кылып келип, бир долбоор утуп алып, азыркы күндө жана балдар ойной турган батут ошол долбоор боюнча алып, азыр иштетип атабыз. Ал оюн жабдыктарынан түшкөн каражаттар жаштар борборунун атайын түзүлгөн фондуна түшөт. Ал жакка топтолгон каражат керектүү иш-чараларга жумшалат. Ошо ар бир майрамдарда, мисалы 8 мартта жана Ак Калпак күнүндө ошо айылга
концерттик программаларды, акцияларды уюштуруп бердик. Ушул айыл өкмөттүн колдоосу менен Сармерден уюштурган болчубуз. Бул район боюнча мен билгенимде ошо Актөбөдө биринчи жолу. Биринчилерден болуп биз уюштуруп, андан кийин башка айыл өкмөттөр азыр уюштуруп келатат. Жаштар борбору Актөбө айылындагы айыл өкмөттүн административдик имаратында отурат. Имараттын ичи заман талабына ылайык жасалып, андагы кызматкерлерге толук шарттар түзүлгөн. Мурун бул имараттын биринчи кабатында жергиликтүү китепкана жайгашкан. Аны музейдин имаратынан көчүрүп, иш бөлмөлөрү уюштурулган. Жергиликтүү калкты тейлөөдө ачык айкын иш алып баруу максатында камералар орнотулуп, көзөмөл дайым жүргүзүлүп турат. Бул камера коюлган жанагы биздин азыркы замандын коррупцияга жол берүү жагы каралган. Баягы ар киминде бирден телефон бар кабинеттеринде. Бул баардык компьютерлер интернетке кошулган, Wi-Fi менен сетке кошулган баардыгы. Келген адамдарыбыз үстүн жарандар. Ушул бир эле жерден баардык специалисттерге маселесин чечип кетет. Жергиликтүү эл менен тыгыз иш алып барууга тыкыр көңүл бурулуп, атайын жыйындар өтө турган зал талаптарга ылайык жасалган. Бул залда мыйзамга ылайык коомчулуктун катышуусунда жыйындар өтүп турат. Биз бүгүнкү күндө бул жерде турган залыбыз малый зал деп аталат. Анан ар кандай семинарлар өтөт. Анан негизги максатыбыз бул залды ачканыбыз, бул өзү баягы илгери колхоз болгондо биздин дом культура малый зал болгон. Бүгүнкү күндө биз муну баягы сессия өтө турган зал кылып уюштурдук. Уюштурганыбыздын себеби баардык мыйзамдарда көрсөтүлгөн сессия ачык болуш керек и коомчулуктун катышуусу менен өтүш керек да. Анан биз буга чейин сессияларды жабык эшиктин артында эле кичинекей кабинеттерде өтчүк да. Баягы эл келип катышабыз, угабыз десе киргенден кийин мүмкүнчүлүк болбойт. Анткени биздин айыл өкмөттө элдин санына жараша 21 депутат. Анан менен 21 ошо менен айыл өкмөт аппарат кызматкерлери менен бир 25-30 болуп кетчи. Анан эл кире албай баягы ызып, анан биз баягы мыйзамга ылайыктайлы коомчулук катышсын, баары ачык болсун деген максатта мындай столдорду жасатып, депутаттарга шарт түзүп, анан баягы мындай микрофондорду коюп эме кылдык. Айыл өкмөт 76% мамлекеттик дотацияда отурат. Бир жылдык бюджети 11 миллион сомду түзөт. Негизги киреше салык булактарынан түшөт. Ошол элден түшкөн каражатты жергиликтүү маанидеги маселелерге жумшоо керек. Бирок бюджеттин көбү жергиликтүү бийликке мыйзам боюнча тийиштүү эмес жумуштарга коройт, дейт жергиликтүү кеңештин депутаты. Өзүңүздөр билесиздер, бардык жерде айыл өкмөттүн штатынын ичинде начпустар каралган. Булар оборонанын ишин жасайт. Бирок алар айлыкты каяктан алат? Элдин салыгын эзенен алып атат. Бул мыйзамга одоно бузуу менен мыйзамга каршы келет. Ошону биз көп военкомат менен министерстволор менен дагы бир нече жолу мындай талаш тартыштарга бардык, бирок биз өзүбүздүкүн чечип алдык. Бүгүнкү күндө биздин айыл өкмөтүбүздө начпустун эки штаты иштебейт. Военкомат өзү жасайт ал жумуштарды. А бөлөк айыл өкмөттөрдө иштеп атат. Бул биринчиси. Экинчиси бизде жанагы соцсадист деп койчу мурда. Ал жанагы балдардын ай сайын берилүүчү жөлөк пул деп коет, аз камсыз болгон. Ошону баштап аныктоон жүргүзүп, айыл өкмөт жүргүзчү комиссиясы менен. А дагы мыйзамга каршы келет. Аны тиги Раиса Эвес деген бар, социалдык өнүгүү министрлигине карайт. Ошолордун изенинен ишке ашыш керек. Бүгүнкү күндө биздин айыл өкмөттө ошол ишке ашып, бизде социалист иштебейт. Ошол Раиса Эвес өзү жазып атат. Аймактагы ветеринардык адистагы айыл өкмөттүн балансында отуруп, ошону менен катар аткарган кызматы үчүн элден кошумча дагы каражат алчу. Аны көптөгөн талаш тартыштан кийин чечип, тийиштүү министрликке өткөрүп беришкен. Учурда ветеринардык адис мыйзамга ылайык мамлекет менен келишим түзүп, жеке адис катары иш алып барууда. Ушундай эле ыкма менен салык маселеси дагы чечилген. Бүгүнкү күндө дагы салыктарды билесиздер, акимдер айыл өкмөттөрдү чогултуп алып туруп, сен налогун пландан чыккан жоксуң деп сөгүш бергенге чейин апарып атат. А мыйзам боюнча андай эмес. Мыйзам боюнча, налог боюнча районный налоговый инспекция жооп бериш керек. Ошолор жооп бериш керек. А айыл өкмөтү наоборот налоговый инспекциядан сураш керек болчу. Менин 12 миллион бюджетим бир айда миллион түшүш керек. Сен эмне үчүн миллион түшүргөн жоксуң деп туруп, буларга чара көрүш керек эле айыл өкмөтчү тескерисинче. А бирок тез наоборот болуп атат да. Эми ошол баары мына телевизиянын пайдаланып айтып калайын. Ушу бөлөк айыл өкмөттөрдө көрүп бир таасирленип, анткени мындай да, бул жаамат, бул Кыргызстанда эл шаарда же айылда жашайт. Муну бизде 6 миллион эл же шаарда же айылда, башка жерде жашабайт. А бул шаардагы, айылдагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органы. Көрүнүсүңбү?
А жергілікті өз алынша башқару орған ең үшін түзілет? Жергілікті өз алынша башқару орған жергілікті майындегі мәселен шешу үшін түзілет. Ал эми жергиликтүү маанидеги маселелерге эң негизги элди таза суу менен камсыз кылуу, таштандыларды чыгаруу, муниципалдык жолдордун иштешин камсыз кылуу, жалпы пайдалануу жерлерге жарык берүү жана башка ушул сымал 22 пункттан турган жергиликтүү маанидеги маселелер кирет. Көптөгөн айыл өкмөттөрдө жогорудагы пункттардын көбү ишке ашпай келиши бюджеттин жетишсиздигине барып такалат. А бюджет кайка кетти? Бюджет мамлекеттин ыйгармуугун аткарганга кетип атат. Мисал ала турган болсок, мына бүгүнкү күндө ар бир айыл өкмөттө мектептер бар, садиктер бар. Ушулардын көмүрү, свети, ремонтуна чейин местный бюджеттен кетип атат. Бул туура эмес. Бул деген өзүнүн министерствосу бар. Мисал ала турган болсок, могу ФАП, ГСВ, поликлиникалар Минздравка карайт, өз министерствосуна. Өздөрү каржылап, өздөрү кылат. А бул билим берүү министрлиги да бар да. Ошол өзү каржылап, өзү жасаш керек ошонун барын. Ана биз былтыр сессиядан ушу депутаттар менен кеңешип бир чечимге келип мектептин светин карабай койдук биз. Местный бюджетке кирип койдук. Анткени бюджетти биз карайбыз. Кирип койдук эле мынакей республиканын акчасын карап берди, төлөндү. Болот экен ушундай кылсачы. А бирок бүгүнкү күндө бөлөк айыл өкмөттөрдө андай болбой атат. Акчасы ошентип кетип калып атат, элден түшкөн салык жергиликтүү маанидеги маселе чечилген жок. Алсак, Акдөбө айылындагы Гүлзар бала бакчасы дагы айыл өкмөттүн камсыздоосунда болуп келет. Бала бакча 2014 жылы ачылган. Учурда 180 орунду бакчада 6 тайпада 175 бала тарбияланууда. Имарат түрткү берүүчү грант аркылуу жалпы 4,5 миллион сомго оңдоо иштеринен өткөрүлгөн. Андан сырткары жергиликтүү бюджеттен депутаттар менен биргеликте макулдашылып, айыл өкмөт 2 миллион 400 миң сом карап, ичине жылытуу системасын киргизип, керектүү жабдыктар менен камсыздаган. Арис программасы менен бизге ФАП салып бере турган болду. Тендер өттү. Эми ошо бир жума ичинде утуучуну аныктайт экен. Анан мына биягында турган ФАПты дагы ошо калганын дагы эми буйруда. Ушу 3 же 4 группа да жаңы группа кошобуз деп турабыз. Ачылат. Анан бир эң эле кыйынчылыгы ушу болуп атат. Жанагы бул билим берүү тармагы мамлекеттик тармакка кирет. Анан кийин билим берүү тармагы же ремонтуна же башка саймандарына жардам жок да ал жактан каражат жагына келгендечи. Анан жергиликтүү бюджеттөн деп коет, бунун электр энергияларын ушу жергиликтүү бюджеттөн төлөйбүз. Ошол мына биздин айыл өкмөттө 2 орто мектеп бар, 2 бала бакча бар. Ушунун акчаларына эле 2 миллиондон ашык акча кетет. Мындайча айтканда бул жергиликтүү өз алынча башкаруу системасына келгенде айыл өкмөттү искусственный банкроттоп коет да, банкротко апарып атат. Бул акчаны эгер мамлекет өзү каржыласа, жанагы 2 миллион акчаны биз өзүбүздүн жергиликтүү маанидеги маселени чечмекпиз да, көптөр жайына. Ушул жерге келгенде биз аксап туруп калып атабыз. Жогоруда жөнгө салынган маселелердин арты менен жергиликтүү бюджет үнөмдөлүп, жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүүгө шарттар түзүлүп, мүмкүнчүлүктөр көбөйүүдө. Ал эми жергиликтүү маанидеги маселелер толугу менен чечилип бүтсө, элдин жашоо шарты дагы жакшырып, айыл өкмөт өнүккөн аймактардын катарынан орун алары бышык.